Амансыздарбы, урматтуу кыргыз эли, кыргыз журтчулугу. Кечеги токтогон жеримден Манас баянын андан ары улай берейин. Сиздер болсо адатыбызча эле бул эфирди дагы бөлүшүп коюңуздар деп өтүнүп кетмекчимин. Ушул Манас баянын айтып жатканда бир топтордон бир топ суроолор келип жатат да. Манас деген бул жомокпу же болгон окуябы, кайсыл кылымдарда болуптур деген сыяктуу ар кандай суроолор келет. Эми алардын баарысына мен жооп бере албайм. Буга биздин тарыхчыларыбыз, келечектеги илимпоздорубуз жооп берет. Мен бир нерсени ушул Манасты окуп жатып, бир нерсени байкап, баамдап жатам. Бул окуялардын баарысы болгон окуя. Мына ушундай бүтүмгө келип жатам да. Улам арылап кирген сайын, улам тереңдеп кирген сайын сиздер катары эле мурда айрым эпизоддорун гана жакшыраак окуп, айрым жерлерин гана билсек, азыр мен башынан баштап аягына чейин кетип атам. Сиздер катары эле Манасты баягы тереңдеп билгенге аракет жасап атам. Мына ошол билгенимче айта турган болсом, бул Манас болгон окуя. Бул кыргыздын тарыхы. Бул кыргыздын эле эмес, жалпы ушул Орто Азияда жашаган биздин тектеш бир туугандарыбыздын түпкү тарыхы, туугандар. Анткени манасчылар ошол кадимки Кытайга барып келгендей, алардын кийимине чейин, алардын салтына, наркына чейин, алардын жеген ичкен тамагына чейин, кебете кешпирине чейин, атына чейин, жерлердин аттарына чейин мына ушинтип айтып жатат. Мунун баарын жөнөкөй адам эсине тутуп, анан жөн эле адам өзүнүн эсинен, оюнан чыгарып айтып берүү деген бул акылга сыйбай турган иш, туугандар. Мына мен дагы азыр ушул Манасты сиздерге айтып берип жатканда, момтип улам жазып, конспектлеп, ар бир адамдын атын, аттардын атын, жердин атын, элдин атын мына жазып, ошону дагы толук сиздерге кээде жеткире албай жатам. Манасчылар мына ошону бизге калтырып кетишкен, туугандар. Муну жомок дебестен, буга маани берип, баалап билгенибиз оң. Мына ушуну сиздерге айтып кетейин. Эмесе токтогон жерден улантайын. Мына ошентип кер көлдү Манастын колу кече чоң чабыш болуп, Оргонун колунун баарысын жеңди. Оргонун колу баягы өлгөнү өлүп, качканы качып, ар жакка тарап, кече Чүйдөн, Акунбешимден барган баягы Кеймендин аскерлери, Амбал Чулунун аскерлери, алардын жарадары өлгөнү өлүп, талганы талып, чарчаганы чарчап, алардын баарысы ашып, бел ашып, каяктан келсе ошол жакты көздөй, көлдүн күнгөйү менен качканы болду дейт, тескейи менен качканы болду дейт. Мына ошентип баягы үйүн көздөй, жашаган жерин көздөй качып житип жок болушту дейт. Ошол жердин эли дагы Оргонун шаары, берки жакта Күнөстүн шаары, наркы жакта Соорондун шаары, мына ошол жерди жер деген Кытайга алмак баягы баатырларынын, кол башчы, эл башчыларынын шаарларын айтып жатам. Мына ошолордун шаарлары калдырап бош калды дейт. Анан баягы Оргонун аялы Санамгүл деген ошол Ырамандын өзү түбү казактын улуу жүзүнөн болот эле дейт. Ырамандын ырчы уулу. Мына ошону эстип алып, Манастын алдына келип, Манас эми мына колду жеңдиң, бизди баягы эрлерибиз да өлдү, баатырларыбыз да өлдү, ханыбыз да өлдү деп эки баласын жетелеп, Манаска эки араба алтын, эки араба күмүш кылып, Ордодон баягы казынасынан бөлүп чыгып, Манастын алдында баягы башын ийип жүгүнүп, Манастан өзүмдү өлтүрсөң өлтүр, мына эки баламды аман кой деп, анан Ырамандын жана Каратай деген уулу Манаска домбурасын алып, кошу ырдап, Манас Бакайдын көңүлүнө жагып,
тилин табып, анан Манас жанагы Санамгүлгө айтты: мейли, силерге биз тийбейбиз, баягы силерге душман эмеспиз, мына силердин ханыңар беттешип чыкты, баягы баба наркындай, баба салтындай болуп биз согушту кылдык, эми согуштан кийин мына тындык деп Санамгүлдү санасын тындырып, эки баласын өлтүрбөй кое берди. Бирок баягы Манаска дин тааныткан, дин үйрөткөн Айкожо деген аалым ошол карап туруп Манаска айтты дейт, баш чайкап: ай, ушунун эки баласын бекер баягы башын азат кылып ийдиң. Ушунун эки баласынын кийин бир азабын тартабыз. Булардын 4-чү атасынан Тимочор деген чыгат. Мына ошол элге, калайыкка далай залал кылат, далай заарын чачат деп айтып койду дейт. Эми ал кеп ал жерде калсын. Мына ушундай сөз болду. Ошону менен баягы кол качып кеткенин билген соң Кулустун шаарына ошол Орго хандын Кулус деген жаң жуңу болгон. Анын дагы өзүнчө чоң шаары, Орго болсо Магруп деген шаарды өзүнчө баягындай орун очок кылып турчу экен. Ал эми Кулус андан алысыраак, ошол Ысык көлдүн тегерегинде болуп атат бул окуя. Кулустун шаарына манжуриялык калмактар кетти дейт. Ал эми Манас болсо Орго хандын шаарына кетти дейт. Оргонун баягы аялы Санамгүл бөгүлүп, жүгүнүп, салтын кылып, наркын кылып, алдына алтын күмүш чачтырып, мына ушинтип тосуп алды. Манас ал жерде, ошол шаарда 6 күн жатты. Бая шаң кылып, жеңиштин майрамын кылып, мына ушинтип 6 күн жатты дейт. Оргонун шаарында 60 төөгө жүк болгон байлык казына бар экен. Ал жерден ошол 900 очок кастырып, 900 бээ сойдуруп, элдин баарына, баягы аскердин баарынын курсагын тойгузуп, көңүлүн көтөрүп, мына ушинтип ал жерде туруп калышты. Андан калган баягы аскерлерде эми тартип бар да буларда. Баягы качкандарды, боскондорду каякта жүрөт деп олтуруп, Оргонун шаарынан 30 000 кишини туткундап айдап келишти дейт. 30 000 кишиси калыптыр. Алардын 23 000-и келин кыз экен, калганы эркек экен дейт. Эми алар дагы баягы келин кыздар дагы эми жөн эле жаныбызды кыймак беле, душман болсо деле бизди өлтүрүп салмак беле деп баягы эмне күндү көрсөк көрдүк да дешип, өзүнүн жанын өзү кыюуга барбай, ар бир жерде камыш аралап, токой аралап, тоо аралап, мына ушинтип качып бозуп кыйналган элди 30 000-ди ошол Оргонун шаарына айдап келишти дейт. Кулустун шаарында дагы 20 000 киши калыптыр. Калгандары качып, аттуусу аты менен, улоосу менен качканы качып, бири катын бала чакасын ала качса, бири баягы баласын өңөрүп качып, колунда жогу ошол жерде калып, кемпир чалын өлтүрүп коюп, кичинекей бала бакырасын калтырап качып кеткени болду дейт. Мына ушинтип баягы кыйсыпыр түшүп качты дейт. Манас жана Айкожо, Бакай, Айдаркан болуп кеңешип олтуруп, мындай катын калач, жанагы кыз кыркынга, жанагындай кызыл эек, баягындай чал кемпирге эч кимге бир залалыңар тийбесин, зыяныңар тийбесин. Бул эл деген тынч эл эми, жөнөкөй эл деп тартипти аскерге мына ушундай койду дейт. Баягы арасында ар кандай бейбашы бар, ар кандай бир адамы бар, адам дегендин ичинде болот эмеспи аласы, аны сыртынан билбейт эмеспи эч ким. Ошондуктан бүт барысына ушундай буйрук берди дейт. Тонобогула
талабагыла деп баарысын мына ошентип буйрук берип мына ушундай шартты койду дейт. Бирок баягы адамга тийбейт, мал келинин баарын чогултуп, кайда эмне байлыгы болсо бүт баарысын чогултуп, бирөөсү жорго минип жүргөнү бар дейт, дагы бириси уй айдап жүргөнү бар дейт, дагы бири жылкы айдап келгени бар дейт. Тетигил жакта чогулуп дагы мал калыптыр, бас аны айдап келели деп ага баратканы бар дейт, баягы аскердин ичинен. Мына ошентип бүт баарысын чогултуп, анан адамдарды да чогултуп, ушинтип санактан өткөзүп жатат. Кулустун шаарынан 20 000 киши калыптыр дедик. Анын 4 000-и эркек экен, 16 000-и кыз келин экен. Кара суунун боюнан түптөн дейт. Түптөн 90 000 эл табылды дейт. Качып ошол жактарды аралап кирип, баягы коркконунан үркүп, мына ошону аралай, тоо аралай, карагай аралай, ар бир буйткага бекинип, мына ушинтип калган экен. 90 000 кишини ал жактан алып келди дейт. Анан Манас Манжуриянын мажыбегин чакырды дейт. Баардагы баягы бай Соорондун шаарына барып, ал жерде дагы элин жийип чогултуп карап санап кел деп. Ал жерге барса, Соорондун шаарында 80 000 эл бар экен. 30 000-и эркек, 50 000-и аял экен. Мына ошол элдин баарын жыйып, анан баягындай алар бутка сыйынча экен. Бутунун баарын өчүрүп, көчүрүп, бүт баарын талкалатып, мына ушундай баягы бул диниңер туура эмес деп аларды динге чакырып, мына ушундай иштерди жасашты дейт. Ошентип Керкөлдү басып, Керкөлдү баягы оргодон бошоткон соң, эми Манас бүткүл колун жыйнап, колуна айтып турат дейт. Мынакей биз согушту билип, согуштун сырын ыгын тапкан үчүн арабыз көп кемиген жок. Биз ушул менен эле кайтып кетпей, мына ушинтип баарыбыздын башыбыз биригип, белибиз күчкө толуп турган учурда ата бабабыздын нааман жерин бүткүл Кытайдан бошотолу деп мына ушундай сөз чыгарды. Ошондо Айдаркандын Эргөкчө мынтип айтып турат, ордунан тура калганы дейт. Уругуң кыргыз улук журт, урматтуулар баарың ук. Атаңдан калган жер үчүн, алаш урук эл үчүн Түркстан экен жерибиз. Түпкө атаңды карасак, түмөн кыргыз элибиз. Башында маңгул бөлүндү, бар Кудаанын буйругу мына ушундай көрүндү. Маңгулга кошо татары, баштаганы бир кезек өткөн экен катары. Маңгул татарлар ушул Кытай менен союздашып, анан ошол учурда бурут кыргыз, казак, кыпчак баардык баягы түрк элдери менен кичине каршылашып калган учур окшойт ошол кезде. Мына ошону кайра эпоста көп каттайт да, кайталайт. Кыргыз казак калмагы кыйла жер экен алганы, айткандарын угабыз, Наамут деген дайраны, ал дайранын бер жагын алган экен бабабыз. Атадан калган жер сууну качан издеп табабыз? Түркстан экен жерибиз, түмөн алаш элибиз. Жер талашып өлгөндөн тая койбос эбибиз. Аягы Ноот арал көл, четиң Жазыра, Жамин арча чөл дейт. Андан бери биздики атабыз алган жерибиз. Азыр сен болуп турасың, аттанып Манас эрибиз деп айтып жатат. Керек болсо ала турган болсоң, тетигил ата бабабыздын жери Самарканды алып бер, кошуп алып бер. Букарды кошуп алып бер. Мына бул жердеги Баласагунду кошуп алып бер. Мына ушинтип биз жерибизди, ата бабабыздын жер деген баягы журтун, Түркстанды, Нааманды бошотуп алганга барбайт деген эмне дейт. Казатта жүрүп бел байлап, кандай айткан кебиңиз? Жазуудан артык жан өлбөйт, тактыда жатып кан өлбөйт. Ажал бирөө айда өлбөйт, адам уулу кайда өлбөйт. Башта Манас деп мына ушинтип Манаска
Бардык ал сөздүн баарысын берки Бакаев жана башка кол башчылардын бардыгы туура көрүп, анан булар колду 3кө бөлдү дейт. Акунбешимге баралы, Акунбешимди ушул чүйдөн кууп чыгаралы. Булардын эми чындап, мына Акунбешим дейт, бир эмес 2 жолу кол жөнөттү бизге дейт Манас. Мен 2 жолу кол жөнөткөндө чындап Акунбешимге баягындай каршыктым, чындап душман болдум эми. Биз буга эми калайманды салалы, малын талап алалы, кыз кыркыны бүт баарын, уул бала чакасын туткун кылып алалы. Мына ушул жерге баралы дагы шаарын чаап алалы, казынасын тоноп алалы деп, мына ушундай душмандыкты биз эми көрсөтөлү дагы, бул жака биз кана байран салалы деп Манас айтып, анан колду 3кө бөлдү дейт. 150 000 кол менен Айдаркан баштады. Айдаркан баштап 150 000 аскерди Дуулат, Үйшүн деген батырлар арасында бар дейт. Чабдар, Чарын жол менен Эр Көкчө арасында колду баштап алып, Айдаркандын уулу Эр Көкчө, булар Соңшоо деген тарапты көздөй кетти дейт. Мен тактасам, Соңшоо бул нарын тарап экен. Ал эми Кайып Мунар, баягы Дагалактан бери Манастын нөкөрү болуп калган Кайыпхан менен Мунаркан 150 000 колду алып көлдүн тескей жагы менен жол тартты дейт. Ал эми Манас 300 000 киши менен бул дагы жолго чыкты дейт. Кол ушинтип 3 жактан каптап, акырындап басып, Акунбешимди көздөй жөнөдү. Эми Акунбешим чүйдө эмне иш кылып жатат, бул жөнүндө кабар берели. Акунбешимге баягы бул жактан Чулу амбалды баштатып, Ардай, Кеймен, жана башка деген баатырларын коштотуп, Оргого 600-700 миңдей аскер жөнөтпөдү беле. Мына ошонун калганы, катканы, өлгөнүнөн баягы калганы ушул Акунбешимге качып бозуп келишти дейт. Ушунчалык жүдөгөн. Бирөө дейт мурду кесилип мулуйган, бирөө кулагы кесилип баягындай кебетеси кеткен, бирөө айбалта жеген, бирөөнө жаа тийген, бирөөсүнө ок тийген, бирөөсүнүн буту аксап келатат дейт. Бирөөсү сүйрөлүп, кийим тону тытылган. Мына ушинтип аскери жүдөө өлгөн талганда араң келип Акунбешимдин баягы ордосуна кирип, шаарына кирип, анан көргөнүн айтып зарлады дейт. Эбин чагын журт күтүп, эл көрө элек экенбиз. Алам өңгү бел ашып, тоо көрө элек экенбиз. Айгайлашып, урушуп, жоо көрө элек экенбиз. Ат арытып, сапардан жол көрө элек экенбиз. Арбын черүү, улуу топ кол көрө элек экенбиз. Ар тараптан арбыган эл көрө элек экенбиз. Агып ташы каптаган сел көрө элек экенбиз. Айтканынан кайтпаган, ажалдан башын тартпаган ер көрө элек экенбиз деп ушундай көзүнүн жашын онтала кырып зарын айтып турушту дейт да. Кечеги согушта ошол Акунбешимдин колу кыйрап, үрөйү учуп турду. Дагы зарлап турат монтип. Буурчактап жашын тыйбады дейт. Ат көтөрбөй пил минген, жөө көрө элек экенбиз. Көк темир кийинген, дөө көрө элек экенбиз. Мунарадай зоң койгон, бой көрө элек экенбиз. Бузук чулук урушкан, той көрө элек экенбиз. Сакал менен мурутту тереби деп ойлоймун, сазайыңды колуңа биреби деп ойлоймун. Алеңгир жаа сыр жебе кереби деп ойлоймун. Ар кабыстан аз күндө келеби деп ойлоймун деп мына ушинтип баягы үшүк этип кол
Акунбешимге барып, аны уккан элдин жүрөгү түшүп, аны уккан бир топтун оозунан келмеси учуп, мына ушинтип баягы эл шабай сууп калды дейт. Ошондо Акунбешим калкына момтип айтып жатат да, эми хан да болбой эле. Тулпар минип тубаштап турушканда көрөбүз. Түп көтөрүп, сап тартып урушканда көрөбүз. Кара болот калканды жабышканда көрөбүз, каршы тейиши майдандан чабышканда көрөбүз. Каза жетсе күн бүтсө, кайда болсо өлөрбүз деп Акунбешим кайда кеттиң жанагы товаралап билгендер, тон жакшысын кийгендер, бечараны жегендер, мен жакшымын дегендер, күлүк тандап мингендер, күрөкө тонду кийгендер, күйлөнүп үйгө киргендер, агача келин сулуугу сайылда жанда өпкөндөр, атасынын көрү деп аргасы жок көпкөндөр деп өзүнүн кол башчыларын, дуудууларын, жайсаңдарын, жаңжуңдарын мына ушинтип чакырып жатты дейт. Ал санап баштады дейт. Мен эле болсом Манаска жеңилип калмак бекеми. Дагы да элим бар, дагы да жерим бар. Кече жөнөткөн 600 миңим ушинтип талкаланып келсе эле менин Акунбешим атым өчүп кетпек бекен деп доул басым бир коюп, анан тетигил жакын жерде Торгой деген жаңжуң бар, муну чакыргыла деди дейт. Аяк жагы жеримдин Аралга барып кошулат дейт. Арал көлгө барып тушташып калат аяк жагы жеринде. Мына ошондон баштап ушул чүйгө чейин мен башкарып отурам. Тетигил жакта Улангабек деген бар, Жамыра Жайсаң деген бар. Ошонун барын чакыргыла. Колун алсын, баатырларын, балбандарын алсын дагы бул жака келсин. Ак дөөнүн талаасы бар дейт. Жалаң балык жеген, жалаң жаян жеген, сыр суусунун жээгин жердеген Дабыша деген калдай бар. Муну чакыргыла деп айтты дейт. Андан ары чымдан салган калааны дейт, Чымкентте айтып жатат да. Олуй ата мерки бар дейт. Ошол жерде мерки деген амбал бар. Муну чакыргыла. Баягы колунун баарын чогултуп келип калсын дейт. Сыртында дейт анын дейт, Олуй атанын сырт жагында Талаш деген жерим бар дейт. Тыргооттон бөлүнгөн элим бар дейт да, ал жакта. Тулус деген жаңжумум бар, мына ошону да чакыргыла дейт. Ошентип Орго 90 жигитти 90 жака чаптырып, өзүнүн колун жыйнатып жатат. Ордонун сыртын болсо 30 миң балбанга бактырып койду дейт. Бактырып койду деген бул сыртынан каратып койду деген сөз. Демек кароолдорун коюп койду. Кеймендин баягы өлүп калган Кеймендин шаарына барып, ал жактан 6 миң балбанды алып келип, Алабелден бир жак жолун тоскула деп, ал жака дагы Калдаң аттуу жайсаңын жөнөттү. Шамыңша деген дагы бир балбаны бар экен. Аны Кызыл сууну Бооң деген жайсаңды ээрчитип алып, Кызыл суу жолуна салып алып, Көтмалдыга баргыла дагы ал жерден Бооңдун 2000 аскери бар, сага мына 16 миң аскер, 18 миң аскер болуп, Шамыңша ошол Көтмалдыда Бооң экөөң Манастын аскеринин жолун тоскула деп, мына ушинтип кароолчуларын, баягы аскерлерин жолдорду тостуруп, өзү согушка даярданып баштады. Эми калган сөздү эртең улантабыз туугандар. Эртеңге чейин сак саламатта көрүшкөнчө.